Ассалам алейкум, Кадамжай Сила YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, катталуучулары, ошондой эле билет алган биздин көрөрмандар. 250 сомго арзан билет алган биздин көрөрмандар, мына президиңиздерди ушул жерге айдап келип токтоттум. Так, короче, эшикти жаптым, даже бариктарын дагы албай келдим, караңыздар. Жаңы видео көрүп аткандар, ушул кыска видеодон кийин сөзсүз кыскача кандай приздер, могу приздер коюлган, ушулардын видеолору чыгат. Болгону 250 сом. Эртең буюрса, суббота күнү оюн болот. 1700 та билеттен азыр 298 та билет калды, мына караңыздар, аз гана. Мына ушул номерге, ушул номерди жазып коемун, ушул номерге чалып, кайрылып ала бересиздер. Ушундай толтура 112 та приз сиздерди күтүп турат, аябай сонун. Drums in my hand, yeah. Эгер ошол видеонун ролигинин кыскасын көргөн болсоңуздар, ишенип кое бериңиздер, бул же жетинчи бөлүк, жетинчи тур. Жетинчи турдун жеңүүчүлөрү кимдер экенин сиздер билесиздер азыр. Мына караңыздар, мына портерди мына жерге аябай сонун кылып коюп коюптур ким болсо дагы. Азамат, молодец. Мына караңыздар, ушул приз, мына ушул Матиз, ушул Матизди айдап келип токтотуп койдум, тар жер. Эртең утуп аласыздар ушуну. Документтери бүт баары жайында, бир катар жууп тазалап койсок. Бүгүн жума күн, айтмакчы, Баткен облусу, Кадамжай району, Хальмион базарындабыз. Кечээ бир катталуучулардын суранычы боюнча мына картошка базар, шашлык ряддарды бир тартып кой деген эле. Ушул жылга мына өзгөрүштөр болгон. Мына о тээ навестин астыдагы шашлык бышырчу жерлер азыр бул жака жылган. Бир катар көргөзүп кетем, могу приздер күтүп турат сиздерди, сөзсүз катышыңыздар. Мына ушул байге, ушул приз сиздерди күтүп турат. Эми могу караңыздар, могу портер, мына ким болсо дагы ээси, рахмат, аябай наглый адам экен. Мына ар жагда жолдон өтө албайт, мына коюп коюптур. Мына вообще машиналар, караңыздар эми турушун. Биякта кызыл Тико турат, ак Нексия турат, андан кийин даңкыган чоң Спринтер турат. Эх, мына караңыздар, мына пробканын турушуну, жакшы эмес да ушул. Мына сабиздердин баасы, картошкалардын баасы канчадан болду, атака, бул картошка? Картошка 27, 28. Сабизчи? 26. Айдеркен, а? Айдеркен 16, 17. Сабиздер 16, картошка 27. Сабиз арзаныраакпы? Баракасын берсин. Мына сезон башталды, Айдеркендин келген сабиздери. Мына караңыздар, мына, эх, базар, мына базар, базар, базар. Байкебиз болсо бул жакта салып атат. Мына болбосо той сезондору башталды, тойлорго алынып атат. Мына акабыз эки капты алып атат уже. Канча кило чыкты ушул? 109. 109, а? Тойго алып атасызбы? Тойго, тойго. Аннасы кысыма, тойлор башталды. Кыргыз байыса той кылат деп коет, көрдүңүздөрбү? Свежий сабиз, мына. Мына. Баракасын берсин. Айдеркен, Жаңкоргон, Жал айылынын тургундары. Сабиздин кең өтүп кетели. Муробейлер да кетип атат мына. Сабиздин эң додасы ошол жакта пышат. Мына шашлыктар бул жака жылган, мына бүт мына рядка жылган. Кече шашлыктарды эме кылам дегендер. Мына ушул ряд полный, мына ряд полный эми ушул шашлык пышылгандарга навес болот эми мына. Мурда бул жакта навес, эми ал жакта кичине перестановка болуптур, эми бул жака жылат. Мына көрдүңүздөрбү, кызыктар. Дагы жакшы жакшы лайк басып көрүп койсоңуздар. Картошка. Картошка канчадан болуп атат, эже? Ориентирди алың, ориентирди, уста, ориентирди алың. Энди айдаң. Канча? Картошка 100 сомго 4 кило экен. Пиязчы? Пияз 4 килограмм, сабизчи? Сабиз 5 кило экен. Сабиз арзаныраак экен ал. Мына кызык базар. Каналга катталып коюңуздар.